Бүгін біз сілер менен алифбе сабағынан орыстың улуу жазуучусу Лев Толстойдун «Карышкыр менен эчки» деген жомогу менен таанышабыз. Эмесе балдар, сабактын максаты менен таанышып алалы. Карышкыр менен эчки деген жомок менен тааныша аласыңар жана жаныбарларга мүнөздөмө бересиңер. Жомок аркылуу кабыл алууңар, ой жүгүртүүңөр, эс тутууңар калыптанат. Ошондой эле жолдошторуңар менен туура мамиле түзүүгө тарбияланасыңар. Эмесе балдар, жомок менен таанышып алгыла. Карышкыр менен эчки. Карышкыр аскада оттоп турган эчкини көрөт. Шилекейи агат. Ал аскага чыга албай турганын сезди. Анан эчкиге: «Төмөн келип оттобойсуңбу? Жери түз, чөбү ширин экен», дейт карышкыр. «Рахмат, каке. Сен мени тойсун деп чакырбай эле өз курсагыңдын камын ойлоп жатпайсыңбы?» деди эчки. Эмесе балдар, бул жерде аңгеме силерге жактыбы? Азаматсыңар. Аңгемедеги эң башкы каармандар кимдер экен? Бул албетте ооба, туура айтасыңар. Эчки менен карышкыр экен, а? Эми суроо бар бул жерде. Карышкыр эчкини кайда чакырды? Азаматсыңар. Ал эмне үчүн чакырды? Эң туура. Эми карышкырга мүнөздөмө берели балдар. Карышкыр кандай жаныбар? Ооба, албетте, карышкыр жырткыч, ал токойдо жашайт, Андан кийин эчки бул кандай жаныбар? Албетте, туура айтасыңар. Эчки бул биздин өзүбүздүн чарбабызда багылат. Ал бизге эт берет, сүт берет, Азаматсыңар балдар. Эми бул жерде балдар, карышкыр деген сөздү канча тамга, канча тыбыш камтылган жана канча муунга бөлүнөт? Эң туура айтасыңар балдар. Бул жерде 8 тамга 8 тыбыш жана 3 муунга бөлүнөт. Эми биз бул жерде эчкиге кайрылалы. Эчки деген сөздө канча тамга, канча тыбыш бар жана канча муунга бөлүнөт? Туура айтасыңар балдар. Эчки деген сөздө 4 тамга 4 тыбыш бар жана 2 муунга бөлүнөт. Азаматсыңар. Эми балдар, биз бул жерде карышкыр менен эчкини талкуулайлы. Карышкыр силер үчүн эчкиге эмне деп кайрылды, ким айтат? Ооба, туура айтасың. Себеби ал эчкини эмне кылыш үчүн чакырып атат жерге оттоосун? Туура айтасыңар балдар. Туура айтасыңар. Эми бул жерде оң каарман, терс каарман болот. Силердин оюңарча жомокто карышкыр оң каарманды аткарып атабы же эчки оң каарманды аткарып атабы? Туура айтасыңар. Бул жерде оң каарман эчки болуп атат. Эми бул тексттан кана балдар ким мага карышкырдын айткан сөзүн окуп берет? Азаматсыңар. Туура окудуң. Бирок бул жерде илет белгисине бир аз басым жасашыбыз керек болчу. Эмики окуп бергениңде сөзсүз ушул жерде эске аласың деп ойлоймун. Эми балдар, силерге үйгө тапшырма. Жомокту окуп, жаныбарларды мүнөздөп бересиңер. Карышкыр кандай жаныбар жана эчки кандай жаныбар экенин мүнөздөп бересиңер. Саламатта калгыла.